Мамлекеттик салык кызматы үстүздөгү жылдын 1-сентябрына карата салык төлөөчүлөргө 26999 электрондук патент берди. Ал эми бул кызмат ишке киргенден баштап, башкача айтканда 2018 жылдын 1-октябрынан тартып, салык төлөөчүлөр бул кызмат көрсөтүүнү 33810 жолу пайдаланган. Белгиле кетсек, электрондук патентти алуунун 2 жолу бар. Ал салык төлөөчүнүн кабинетте 3W-чекит, салык чекит KG аркылуу жана 2017 жылкы жаңы үлгүдөгү паспорт менен алуу. Санарип Кыргызстан 2019-2023 санариптик трансформациялуу концепциясынын жол картасынын алкагында аткарылып жаткан салык кызматынын электрондоштуруу тууралуу кененирээк Айза Камчыбекова баяндайт. Негизели салык төлөөчү патент алууда атайын салык кызматынын кеңсесине барып, алгач арыз менен кайрылат. Андан соң салык кызматкерлери тарабынан буга чейин салыктарды төлөөчү тизмеде бар же жок экендиги аныкталат. Эгер тизмеде жок болсо, 0163 үлгүсүндөгү форманы толтурушу зарыл. Керектүү документтердин баары берилгенден кийин банкка барып, патент үчүн акча төлөйсүз. Андан кийин гана сүрөт жана паспортуңузду алып келип, өзүңүз гана патент ала аласыз. Мисалы үчүн, бир жерде 3 окно берилет, ошол 3 өнүкү бириккенде где-то 200-дөй патент жазылат. Ошондой эле бизде азыр караванда жазылат, Кудай бергенде жазылат рынок и РСК банкта жазылат. Ошондун баарын кошкондо бизде күнүнө где-то 400-500 патент жазылып кетет. Албетте мунун баарына алтындай убакыт гана коройт. Кээде эки жака жүргөнгө мүмкүнчүлүк дагы болбой калат. Буга ылайык салык кызматы Санарип Кыргызстан 2019-2023 жылдар аралыгындагы санариптик трансформациялоо концепциясын ишке ашыруу үчүн электрондук патентти кеңири жайылтууну максат кылууда. Аталган мамлекеттик кызматта электрондук патент берүү 2018 жылдын 1-октябрынан тарта иштеп келе жатат. Бул убакыттын аралыгында салык төлөөчүлөр бул кызмат көрсөтүүнү 33810 жолу пайдаланган. Салык системасын фискалдаштыруу тарабынан бул система киргизилип, 1-октябрь 2018 жылдан баштап биз баардык мамлекеттик аймактарда, райондордо бул системаны киргизгенбиз. Азыркы күндө салык төлөөчүлөр электрондук система аркылуу электрондук патенттерди алып иштегенге биз шарт түзүп бергенбиз. Бул системаны колдонуу үчүн салык төлөөчүлөр бир жолу салык органдарына келип логин паролдорун алып, анан өзүнүн үйүндө болобу же иштеп аткан ишинде болобу, ушул компьютерлик каражаттар аркылуу же планшет, ноутбук же ошол эле баягы уюлдук телефон, смартфон деп коебуз, ошол каражаттар аркылуу бул электрондук патентти алып иштесе болот. Учурда салык кызматында электрондук патентти алуунун 2 жолу бар. Ал 3W-чекит салык чекит KG сайтынын салык төлөөчүнүн кабинети электрондук кызматы жана ID паспорт аркылуу. Белгиле кетчү жагдай, паспорт 2017 жылкы жаңы болуусу зарыл. Интернет аркылуу электрондук патент алуу салыктык башкаруунун жол жобосун жөнөкөйлөтүп, салык төлөөчүлөр үчүн ыңгайлуу шарттарды түзөт. Ошондой эле салык төлөөчүлөр менен салыкчылардын ортосундагы түздөн-түз байланышты кыскартып, жемкорчулуктун тобокелдигин төмөндөтөт. Бүгүнкү күндө 9000ден ашык салык төлөөчү бул системада азыр иштеп атат. Бул деген 1-октябрь 2018 жылдан баштап 33000ден ашык биз патентти электрондук түрдө бердик. Бул электрондук патентти киргизүү максаты баягы бардык салык төлөөчүлөргө ыңгайлуу шарт түзүп берүү болгон. Учурда патентти үйдөн чыкпай туруп, каалаган маалда интернет аркылуу алууга мүмкүн болгондуктан салык органдарына баруунун кажети жок. Патент үчүн төлөмдүү терминалдар, банкоматтар аркылуу төлөөгө болот. Айза Камчыбекова, Нурдан Бакыт уулу, Пирамида.